Клиптин уландысы бар дейт, күтүп калат окшойбуз, э. Экинчи эмеси, экинчи сериясы чыгат окшойт жакында, э. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз программабызды улантабыз. Ал эми азыр экранга жакын келсеңиздер болот. Эгерде ырдагыңыздар келсе, ырдасаңыздар болот. Келиңиздер, биздин келген коноктор менен биргеликте өзгөчө бир шаң кылалычы. Ооба, биз дагы ырдайлы деп турган учурубуз. Студиябызга келген конокторубуз бар: жаш аткаруучулар Данияр Абылабек уулу, э, туура айттымбы, Бек Анарбеков. Кош келиңиздер. Саламатсыздарбы. Саламатсыздарбы. Кандайсыздар? Маанай сонун окшойт, э? Эң сонун, буюрса. Эң жакшы. Канча саат мурун ойгонуп даярдандыңыздар, ошону айтыңыздарчы. 7де ойгонгом негизи. Азыр саат канча болуп калды негизи? Мен да 7де ойгонгом. 8:30. 8:30 болду, э. 1,5 саат мурун анда. 1,5 саат мурун, э. Жакшы. Үндө. Негизи ырчылар эртең менен ойгондо үн ачылбайт деп баары эле айтышат, бирок сиздер келгенде дайыма эле сонун ырдап кетесиздер да. Эртең менен эртерээк туруш керекпи ошон үчүн, ачыш үчүн? Ооба. Сиздерди көргөндө үн ачылып кетет негизи, бияка келгенден элечи. Жакшы, анда үндөр ачылып калыптыр, даяр экен, ырдайлы дароо. Кайсыл чыгарманы аткарабыз? Анда Алтымыш Кадыров атабыздын «Аясаң болот» жыргалымды чогуу ырдап берели. Сонун болот. Кеттик. Жанымдан өтсөң жылмайып, жалт карайм мен да кылчайып. Иштеги сырды айта албай жүрөсүң, айтчы, ким дайым? Иштеги сырды айта албай жүрөсүң, айтчы, жүрөсүң, айтчы, ким дайым? Ойлонуу менен таң ата, тойдурум сени сабатан. Жыл өткөн сайын жылыт этип, жаштыгым өтүп барат. Жыл өткөн сайын жылыт этип, жаштыгым өтүп, жаштыгым өтүп барат. Айттырбай билип, айттырбай билип сырларын, ардактап жаштык ырларын, алакты кылбай көп эле, аясаң болот жыргалын. Алакты кылбай көп эле, аясаң боло, аясаң боло жыргалын. Иштеги сырды айта албай жүрөсүң, айтчы, жүрөсүң, айтчы, ким дайым? Жүрөсүң, айтчы, жүрөсүң, айтчы, ким дайым? Эбали! Ошондо ким дайып экен? Иштеги сырын айта албай жүрөт. Биз дагы жүрөсүң, айтчы, ким? Балким, мырзанын өзүнүн айып, барып ал иштеги сырын айта албай атса, өзү барып бир эки сөз айтып, анан кичине кыз кантип айтмак эле, э? Анча мынча жанына барып калса, балким, Туура. айтып калар. Балким. Э? Көпчүлүгү баягы ичиндеги сырын айта албай жүрүп, ошоюнча өтүп кетет экен да. Көрсө, айтыш керек экен. Эгер ичиңде сыр болсо, балп этип эле таштап Ошол коюш керек. Жаман экен негизи, айтыш керек экен. Кыйналып кеттим да койсун. Айтыш керек. Сонун аткарып алды. Экөөңүздөрдүн ырдап жатканыңыздарды көрүп, мен дароо эле байкадым, көп жерде чогуу ырдап жүрөт окшойсуздар, э? Көз караштардан эле айтып туруп эле, азыр бул жерден модуляция кылабыз, бул жактан тияка чыгабыз деп эле түшүндүрүп коет экенсиздер. Ошол жөнүндө айтып берсеңиздер, канча жылдан бери чогуу ырдап келатасыздар? Экөөбүз чогуу ырдаганыбызга 4 жылдын жүзү болду быйыл, буюрса. Консерваторияга келгенден баштап эле чогуу элебиз. Тойлор болуп атат. Буюрса. Жакшы, азыркы бир сезон деп коет го ошолор, э? Сезон аяктап, азыр эми корпоративдер башталайын деп калды, буюрса. Биз дагы чакырабыз корпоративге. 8-декабрь, баардык телекызматкерлеринин күнү, сиздерди да чакырып өтөлү, э? Келип баардык телекөрүүчүлөрдү да чакырып өтпөйлүбү? Келет, ооба. Анда азыр сиздерди, бизде аз убакыт да, ырдатып эле, көп сүйлөбөй, э? Ооба, көбүрөөк ырдаталы. Баягы таң эрте жалпы кыргызстандыктарга, жалпы кыргыз элине бир өзгөчө маанай тартуулайлы. Анда комуздун эмеси менен аткарып берсин. Жакшы болот. Баягы азыр эртең мененки саат 8де көбүнчө айыл жергесиндеги улуу муундагы ата энелерибиз ойгонуп, телевизор тиктеп турган учуру. Баарыңыздар менен дагы бир жолу амандашып кетейин. Амансыздарбы? Сиздер жакшы көргөн Ырайым Алы атабыздын Бегимай ырчыга айткан дастанынан үзүндү кылып берейин. Кайыптан гана пайдаңа болдуңбу, карлыгач мүчөм, чырагым, кадырлап учурашканда канагат кылып турамын. Табыңа келген экенсиң, талпынып учар убагым, таасындап айткан сөзүңө таза эле канды кулагым. Эсиме салдың эркетай, эсил го жаштык убагым, уккансып калдым үнүңдөндей, карагым, казактын мөлтүрдөй булагын. Өзүңдөй гана өңдүү да түстүнү көрбөгөн өзбек элинен көрмөктүрсүн, укпагам жомокчунун кебинен. Периште болуп келбегин перилердин ажеринен, апкарып калдым адашып айта турган кебимен. Жалдана түштү карлы кой жарыгым, жалындуу жаштык той деминен. Жыладың гана сындың добушуң жылуулугун билгизген, жакшылап уккан адамдын жанына кубат киргизген, токтоп калган жүрөктү токтоосуз кайра жүргүзгөн, тоо гүлүндөй ачылган тот эле кушум дейсең кимсиң? Бурала басып турганың деп элестин кызыл гүлүндөй, абазың сенин не сонун бураган аргенининдөй. Каерден өнүп өскөнсүң, карагым, мурда билиңдей? Эми сен кимсиң, атың сурайын, ата тигиңден угайын. Атагың ким, айлың ким, агалар айтчу дайның ким? Сөзү чугун улантар сөөк тамыр кайның ким? Уругуң ким, тегиң ким, угайын айтчы жөнүң ким? Таасындабың айтчы садагам, сени талпынткадан эли жериң ким? Кылымда кыргыз атулук, кыргызда кыздын чачулук, кызыгын көрбөй дүйнөнүн кыз сыйлабас макулук. Кыргыек мүчөң акын кыз, биз сага кылалы курмат баш уруп. Кызарып бышкан экенсиң, кызгалдак гүлдөй ачылып, карыганча сапарым каякта жүрдүң жашынып? Кожурай бербей агабыз бошотсо деп сулууну, босогону жөлөшүп ай, тигинде боз балдар турат эй ашыгып. Ай, баракелде, кандай гана сонун ырлар, э? Насаат сөздөр бар анын арасында, кызарып бышкан экенсиң деп жөнүн ырдабай тийишип да өткөн. Деги эле саптары. Ооба, деги эле жанагы кылымдан кылымга, урпактан урпакка бериле турган ырлардын бири. Сонун аткаруу болду. Анан баягы ырдап атканыңызда баягы комуздун, мисалы, баягы комузчулар, акындар, сиздердей болуп ырдаган ырчылар комузду ушул жерге коюп ырдагандагы мындай көнүш керек да ошого, э? Могу жерге туруш керек да комузчу. Көнүш адат болуп калат бул дагы. Мисалы, мындай жиби жок эле бул жерге коюп турар, монтип карап турсам, бул жер менен кысып атасыз да, ырдап атасыз, түшүп кетпейт да комузчу. Бул деген ошол илгерки көпчүлүк эле комузчулар деле акын ата бабаларыбыз деле ушинтип жетип келген. Мен көргөнүм боюнча туурап жүрүп, көбүнчө биз туруп алып ырдайбыз да, анан ошол көнүп калган. Жок, бирок азыр мен байкадым, экөөңүздөр ырдаганда, жана Алтымыш Кадыров атабыздын ырын ырдаганда мындай ийилүүлөрдү адыгысыз эле, анан Райым азыркы ырды ырдап баштаганда мындай башкача боло баштадыңыз да мынтип. Бунда бир жөнү болсо керек, э? Ооба, бул дыханияга себептүү, ошого байланыштуу. Бул жакта баягы үн абаны алып туруп ырдаганга, э? Сонун аткаруу болду. Брекет ырдаганга эч кандай таасир тийгизбейт бекен? Ырдаш керек болсо, эч качан эчтеке таасир тийгизбейт го. Сонун. Ооба. Сонун. Азыр мындай кылалы эми, аккордеондун коштоосунда угалы биз, э. Келиңиздер, Данияр айыл жергесиндеги улуу муундар ойгонуп калды, телевизорду күйгүздү деп атпайбы. Чын чынына келгенде Көрсөтүп атат да анын. Ысык Балдар чайды ойгонуп калды. дасторкондун үстүнө коюп алышкан, э. Улуу Биз муундарга карап отурушат баардыгы. Аткарсам, мен деле эрте менен эрте ойгонгон кичүү муундарга деле аткарып берейин. Улууга, кичүүгө баарына бирдей жаккан эле Сыймык Бейшекеев агабыздын «Жакшы сөз айтчы мага» деген чыгармасы. Оо, сонун болот. Кара көз асыл затым, кашымда жүрчү жакын, караның издеп келем, кайталап улам атын. Жаркылдап качты ага, жакшы сөз айтчы мага, 100 жылга жашоочудай жүрөккө тапчы даба. Жароокер жаркын жашы, жан дүйнөм тарткан сана, жарыгын жашыганай, ай, жакшы сөз айтчы мага. Жарыгым жакшына мен таалайым татына мен, карегиң тик кароого кантип мен батынам эй? Жаркылдап качты ага, жакшы сөз айтчы мага, 100 жылга жашоочудай жүрөккө тапчы даба. Жароокер жаркын жашы, жан дүйнөм тарткан сана, жарыгың чачыгана, ай, жакшы сөз айтчы мага. Топ кыздар бара жатса, көрүнбөйт сенден башка, бакытым өзүң болуп, багындым махабатка. Жаркылдап качты ага, жакшы сөз айтчы мага, 100 жылга жашоочудай жүрөккө тапчылаба. Жароокер жаркын жашы, жан дүйнөм тарткан сана, жарыгың чачкана, ай, жакшы сөз айтчы мага, жарыгың чачкана, ай, жакшы сөз айтчы мага. Баракелде. Ай, жакшы сөз айтчы мага. Эх, чиркин ай. Жакшы сөз жан эргитет, жаман сөз жан кейитет. Баарыбыз бири бирибизге жакшы сөздөрдү айтып жүрсөк, 100 жылга жашообуз узарат го дейм, э. Сонун болду, сонун аткаруу болду. Эмне кылалы? Эмне кылалы? Дагы ырдаталыбы? Бизге режиссер коштошкула деп атат, убакыт жетип калды деп атат, бирок 3 мүнөттүк ырдасаңыздар чогуу экөөңүздөр болобу? Болот. Мындай узун ырды батыраак, батыраак, батыраак ырдап койсоңуздар тамаша бир. Аябай сураналы, э. Биз Сураналы. режиссердон да кечирим сурайбыз, ырдаткыбыз келип атат сиздерди. Чогуу эле кайсыны ырдап таштасак? Ырдай беребиз. Кары муун деле, жаш муун деле ойгондо окшойт болду. Баарын ойготтук. Балким, «Сүйүп алын» ырдайбыз. «Сезбеди сагынганым» дегенди ырдап таштайлыбы? Ушундай сүйүүнүн балдарын ырдабайлыбы, э? Кеттик анда. Таңдап алган, э. Кызыгам сага, кызымсылык. Көз кызыл гүлүм сен менин. Көчөдөн мен көрсөм, кызганамын. Сулуу серкем сен менин. Ай, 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 кече келсем үйгө, сен да жүрдүң көп кыздарга аралаш. Ай, ай, көп жигитти кызыктырат сенин ич көзүңдү Дел бир модель бирим, ай, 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 дел бир модель бирим, ай, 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 сенсиң менин дел бирим, ай, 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 дел бир, ай, дел бирим. Суктанам, суктанамын жапжашыл айланага, сен куштай жаз көркөмүн, тең эле сага гана, тең эле сага гана. Эй, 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 тартынбай бери карап күлчү жаным деп, кучактап жүзүңдөн сүйчү жаным, түбөлүк гүлүм болуп жүрчү жаным, жүрчү жаным. Тартынбай бери карап күлчү жаным деп, кучактап жүзүңдөн сүйчү жаным, түбөлүк гүлүм болуп жүрчү жаным, жүрчү жаным, жүрчү жаным, сүйчү жаным. Бали, кол чабуулар болсун. Аткаруучулар Данияр Абылабек уулу жана Бек Анарбеков болду. Сиздерге ыраазычылык билдиребиз. Алгач «Делбирим» деген ыр менен башталбадыбы, э? Ооба. «Делбирим» деген кино чыкты бизде, Кыргызстан жана Өзбекстан бийбиликтери тартылган. Кечээ ачык ачылыш аземи болуп өттү. Жагы эшик артында ушул «Делбирим» кинотасмасы менен биз улантып кетели. Ооба, кеттик анда эмесе, урматтуу телекөрүүчүлөр, ошону көрөлү.